Ассалому алейкум, туугандар! Машалла, биз азыр Манас шаарындабыз. Манас шаарында бир жерге, бир короого келдик. Атыңыз ким эле, ака? Жийде айылына, Эсеналы аканын короосуна келдик, туугандар. Машалла деп коюңуздар. Могул жерде мен бир козуну көрдүм. Мына, могу светлый болуп турат го, могу биякта карап. Ушул козуңузду сатың десем, жок, таксы, буну биз энчи кылабыз деп атат. Селекцияга, брат. Селекцияга дейт. Могу көргүлө, могу горбоносту, светлыйлыгын, кулактын жатыштарын, узундуктары, куйруктун разрездери өтө мощный, идеальный экен да, туугандар. Просто азыр биз короонун ичине киргенге мүмкүнчүлүк болбоду. Мына, эмне жерден азыр жакшы тартылды экен. Мына, буну мен көрүп туруп, биринчи токту эки тиш же төрт тиш деп ойлогом да, бирок бул козу экен да, туугандар. Козуга бул өтө идеал да, машалла. Могу кулакты карагыла. Бул жакта, бул жагы короодо булар маткалар экен, туугандар. Бул жерде жалаң арашандар и эки афган кой бар экен. Афган койду дагы көрсөңөр, машалла, пай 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 болот биягычы. Могул жерде дагы могу койду көрдүңөрбү? Мына, ар бир үйдө ушундай арашан койду кармаганга баарыбызга насип кылган болсун ушундай койлорду, туугандар. Эмнеге дегенде, койдо береке бар, койдо, соодада береке бар, туугандар, 10 береке бар. Анткени пайгамбарлар кылган да бул мээнеттичи. Ошон үчүн, туугандар, үйдө ушундай жакшы асыл тукум, ушундай арашан кой багыңыздар. Койдо береке болот, иншалла. Бул жерде сатыкка барбы, жокпу, ака? Жок, бунун ичинде жок. Бунун ичинде жок экен да. Бүттүгү энчилер. Могул жерде сатыла тургандарды айтып койсоңуз анда. Эми көңүлгө түшсө. Только жанакы. Чоңдун жанында турат го, ана сары биркалуу. Барбанасы бар. Ошол бар. Бирөөсү. Могул козу, а, ошондо бери карап турган светлый. Ооба, светлый, баш светлый козу турат го. Болду. Ошол сатылат. Дагы? Мына. Азыр токтой туруң. Ошол жака өтөйүн, туугандар. Видео кичине узарат. Кечирим сурайбыз, туугандар. Кызыл бирка экен ал, а? Мына, розовый биркадан. Мына, мону көрдүңөрбү, мына? Розовый бирка. Ушул менен ошонун алдындагы козулар сатылат экен, туугандар. Мына, көргүлө. Буларды эле мына жаңы баштайм дегендер алып баксаңыздар болот, туугандар. Карап көрүңүздөр. Булардын баасын канча коесуз? 1500 доллардан. 1500 доллардан койдум дейт. Ошондо 1500 доллардан экөө 3000 доллар. 3000 доллар болот, а? Мгм. Машалла. Мына, карап көрүңүздөр, туугандар. Могу кызылдын бирок башында кичине кашкасы бар экен, а? Ооба. Карап көрөсүздөр, туугандар. Эгерде кимдин көңүлүнө жакса, номер телефонду ушул жерден айтып коелу. 220 менен. 220 менен. 062. 062. 038. 038 деген номерге байланышка чыга бересиздер, туугандар. Бул Манас шаарында, Жийде айылында, туугандар. Доставка жети областка уюштуруп бересиз, а? Буюрса. Болду анда, туугандар.